Баткен шаары областык статусун алгандан бери шаардык мэрия борбордук базарды иретке келтирүү боюнча 2009 жылдан бери күрөшөт. Анткени базар тардык кылып, кала тургундарына ыңгайсыздыктарды жаратып келет. Бирок бул аракеттерге карабай эч кандай жыйынтык болбой жатат. Мындан улам мэрия тарабынан Баткен шаарынын башкы планын түзүп, базарды көчүрүү боюнча жер участкалары каралууда. Бирөө бул Кызыл жол кварталында БАМ деген бир участкабыз бар. Ошо жерде өнөр жайга калтырылган жер бар. Кичине шаардын четирагы болуп калат. Бул бир жер. Экинчиси Туура таш деген жерде Ак Баткенде бир базарды жеке ишкерлер уюштуруп ошо жака бир топ иш аракеттер болгон. Ал жерде жерлери да бар ал ишкерлерде. Ошо жака чыгаруу. Адылбек Шадыманов айткан Ак Баткен базарына 2012 жылы сатуучуларды көчүрүүгө аракеттер болгон. Бул жер шаар четинде жайгашкандыктан жана унаа каттамдарына ыңгайсыз болгондуктан базар өз ишин уланталган эмес. Баткен шаарынын борбордук базары шаар тургундары үчүн бир топ ыңгайсыздыктарды жараткандыктан улам шаар бийлиги тарабынан базарды көчүрүү маселеси көтөрүлгөн. Мындан улам Баткен шаарынын Туура таш участкасына Ак Баткен базары уюшулуп, бирок сатуучулардын бул жерге келбей койгондугунан улам бүгүнкү күндө базардын абалы мына ушундай болуп турат. Базар үчүн каралган жерлердин дагы бири шаар борборундагы мазар. Бул жерге мусулмандардын жана христиан дининдегилердин сөөгү коюлган. Мусулмандар коюлган тарабын базар кылуу жолдору каралган. Анткени ислам дининде 40 жылдан соң мазарды бузса болот деген маалыматтар бар. Кандай болгон күндө да сатуучулар буга да макул эмес. Мында баары ата энебиз жатат, баары немелер жатат. Энди азыр богойт да ал базар. Башка жака куйса болот, мазарды бузуп азыр эрте да мазарды бузганга. Базарга эч шарты жок ал жердин. Ал жер ыйык жер да ал жер. Туруп эч эмне кыла албайбыз аны. Жайды бузуп эмне кылыш кыйын же да. Ал жерде көпчүлүк адамдар, ишкерлер өз пикирин айтты. Биз анан баш тарттык андай жерден. Коомчулуктун терс пикирин жараткан мазарды базар кылуу аракетинен шаар бийлиги баш тартышты. Эми жалгыз гана Кызыл жол кварталындагы БАМ участкасына көчүрүү мүмкүнчүлүгү турат. Базардагы башаламандыкты жоюу аракеттери канчалык деңгээлде ишке ашат, сатуучуларга көз каранды. Анткени шаар бийлиги кескин түрдө чара көрүүгө ишкердикти колдоо боюнча мыйзам тоскоол болуп жаткандыгын билдирди. Бир жактан көйгөйдү чечиш керек. Мыйзам бузуулар болуп атат, мыйзамга чакырышыбыз керек. Экинчи жактан Кыргыз Республикасында ошондой эле жеке ишкердикти колдоо, соода сатык менен үй бүлөсүнө багып алектенип аткан адамдарды колдоо деген ал жактан дагы ушундай бизге милдеттер бар. Ушу бул милдеттерди аткаруу үчүн өтө этияттык менен мамиле жасап чечиш керек. Бул маселе жалгыз гана шаар бийлиги тарабынан чечилип калуусу мүмкүн эмес. Ал үчүн шаардын тазалыгы жана базардын айланасындагы ыңгайсыздыктарды жоюу үчүн сатуучулар да, кала тургундары да биргеликте аракет көрүүсүн вице-мэр Адылбек Шадыманов билдирди. Нургазы Жайнаков, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен шаары.